Бүгүн Энелер күнүнө карата Айкөл ресторанында, Кара Буура айыл өкмөтүндө чай уюштурулуп атат. 350гө жакын апа келип катышайын. Апалар, эжекелер, бүгүнкү апалардын майрамына жалпыңыздар кош келипсиздер. Алардын мээрими, камкордугу бүткүл ааламды тынчтыкка тербеткен улуу күч. Тартпайдагы махаббаттын айласын сагындым мен, жолчу күн ай башын, мурункудай күтүп жүрөм азыр да. Булбул куштун тереземде сайрашын. Ак сары курамсага картаймачы, алтын алтын түшүп, бир демде жок кармап турам, апа, картайбачы. Өзүңүздөр билгендей, май айынын үчүнчү жекшембиси Энелер күнү деп белгиленип, майрамдалып келет. Күнү биз сиздерге сиздердин бир улуулугуңуздарды, сиздердин ыйыктыгыңыздарды, сиздердин бир асылдуулугуңуздарды жана сулуулугуңуздарды бир даңазалап, бир жылуу сөздөрдү арнаганга мүмкүнчүлүк түзүлгөн күн да. Бүгүнкү майрамыңыздар менен дагы бир жолу чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мамлекеттин куту деп биз билебиз. Ар дайым жүзүңүздөрдөн бир бактылуулуктун, сүйүнүчтүн бир күлкүсү кетпесин. Сиздер мына өзүңүздөрдүн мээримиңиздерди төгүп, балдарды татыктуу бир мамлекеттик кызматта иштеген, элине кызмат кылган балдарды тарбиялап өстүрүп, мына сиздер мамлекеттин өсүп өнүгүшүнө мына салымыңыздарды кошуп келесиздер. Эмне дейбиз, дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Ар дайым балдарыңыздардын кубанычына бөлөнүп, жүрөгүңүздөр сүйүнүчкө толуп турсун. Жашооңуздарда бир бактылуу энелик бир сезимди туткан бир бактылуу күндөрүңүз көп болсун. Анан Кыргызстаныбызда тынчтык болсун да, ар бир үйдө энелер менен балдардын күлкүсү жаңырып турсун. Балдардын бактысына аман болуңуздар. Анан бүгүнкү ушул 350 эненин башын чогултуп, бириктирип, мына жакшынакай дасторкон жазып, сиздерге бир жакшы маанай тартуулап берип жаткан биздин ушул Кара Буура айыл өкмөтүнүн, Кара Буура айылдык кеңешинин эмгек жамаатына ыраазычылык билдиребиз. Энелердин батасы тийсин, сиздердин да ишиңиздерге ийгилик, ушу Кара Буура айыл өкмөтүндө өсүп өнүгүү боло берсин, жакшы жагыңыздардан таанылып туруңуздар. Майрамыңыздар менен! Карындаштарым, мына бүгүн сиздерди Энелер күнү менен чын дилимден өзүмдүн атыман жана Кара Буура айыл өкмөтүнүн атынан куттуктайм. Бар болуңуздар. Мынакей, азыр айтылып кеткен каалоо тилектерге биз да кошулуп, мына эне төрдүн көркү дейт. Ушунча биз азыр сүйүнүп атабыз, апага бай болуп. Ушу үч айыл өкмөт кошулгандан бери апаларыбыз көп болуп, бизге жакшы болуп атат да. Ошо ар дайым, апалар, төрдүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Сиздер бар экенсиздер, биз ушундай деңгээлдерге жетип атабыз. Бейиш апанын таманында дейт. Дайыма төрдүн көркү болуңуздар. Мынакей, колубуздан келсе, ушу апаларды күнүгө эле майрамдатканга, майрам кылайын дейбиз, бирок ага шартыбыз болбойт. Жалпысынан ушу бүгүнкү мааракеге чакырылган апалар эне даңк менен эле баатыр энелер. Мен ойлойм, ушу бул жерде накта баатыр энелер отурат. Жетөөну, 10ду төрөгөн, алтоону төрөгөн апалар, ошо балдарыңыздардын жакшылыгын көрүп, төрдүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Бир эле ушу мен ойлойм, кыргыз мамлекетинде эле ушу апалар баатыр болуш керек депчи. Башка мамлекеттерде эч убакта мындай 10 бала, 11 бала деген негизи төрөлбөйт да. Ушу балдарды төрөп өстүрүп койгон апаларга таазим этебиз. Бар болуңуздар, эч убакта оорубаңыздар, ыйлабаңыздар, дайыма төрдүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Анан бүгүнкү ушу иш чараны өткүзүп аткан маданият кызматкерлерине. Кара Буура айыл өкмөтүнүн жааматына, жергиликтүү кеңештин депутаттарына, ДОЦ билим берүү тармагына, баарына учурдан пайдаланып ыраазычылык билдирем. Сиздерге да чоң рахмат. Жүрөктөн куттуктап кетмекчимин. Жалпы өзүмдүн атыман, жалпы Кара Буура айылдык кеңештин атынан. Сиздер менен, Кудай буюрса, дагы ушундай ак дасторкондо отуруп, дагы мындай жакшы майрамдарды биргеликте сиздер менен өткүзөбүз деген ниеттебиз. Анан ушундай энелер бүгүнкү жаркыраган ак дасторконду уюштурган Кара Буура айылдык өкмөтү, Стампулов Болот Муслимовичке терең ыраазычылык, жалпы кызматкерлерине, анын ичинен соц кызматкерлерге, жалпы маданият кызматкерлерге, сиздерге терең ыраазычылык. Майрамыңыздар дагы бир жолу куттуу болсун, жүзүңүздөрдөн күлкү кетпесин, мамлекетибизде ар дайым тынччылык, токчулук болсун. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Ай, беремин, ичсеңиз, жүрөгүмдөн жай беремин, келсеңиз. Аска болсо сыяктуу жашап келет, улуулугун жоготпой, аруулугу калкып жылган булуттай, баатыр элбиз, билгин аны унутпай. Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун! Мынакей, ушул сиздердин эмгегиңиздерди баалап, ушу мамлекет бүгүн өздөрүнчө бир энелердин майрамы деп чай уюштуруп аткан экен. Ушул өкмөт башчыларына дагы рахмат. Ушу энелерди эскертип, үч айыл өкмөттүн башын бириктирип, үч айыл өкмөттүн мынакей баатыр энелери, үч айылдан чыккан небир мыкты инсандар, небир чоңдорубуз жүрөт, небир аалымдарыбыз, илимпоздорубуз жүрөт. Ошолордун баардыгы ошо сиздердин балдарыңыздар, ошо сиздердин небереңиздер. Мынакей, энелерди бүгүн барктап, даңктап отурган ушул мамлекетке өтө ыраазычылык билгизебиз ошо. Убагында сымбаттуу болгонбуз баарыбиз, эми кымбаттуу баатыр энелер болуп атабыз. Ушул майрамың кут болсун, аманчылык болсун, жакшылык болсун. Сыйлап атат ушул сыйыңарга рахмат. Аман эсен болуп, журттун ичинде дөөдө кырсыктан, жанагы селден, согуштан Кудайым сактап, асманыбыз ачык, дөөдө кырсыктан дайыма алыс болойлу, айланайын. Өзүңөргө, өнөрүңө, ишиңерге ийгилик, бактылуу болуңур. Баарыбиздерге ден соолук. Мына ушул жерде баары баатыр энелер отурабыз. Баарыбиздин балдарыбыз, кыздарыбыз ушу Загидага окшоп, Айнагүлгө окшоп, жакшы ушу айыл өкмөтүнө кызмат кылып, ушинтип энелерди, баарыбизди сыйлап, ак дасторкон жайып отурган акимчиликке жана ошондой эле ушу айыл өкмөттөрүнө жана ушу бизге кимдир кызмат кылып атса, ушулардын өмүрү узун болсун, бактылуу, таалайлуу болсун. Көзүмдөн чагылган нурларынан кылган кайдан көрдүм, айла жок экен, ичте. Башкаруучулары, ошол уюштуруп аткан айыл өкмөт башчыларына ийгиликтүү болсун. Бала чакаңыздарды, неберелериңизди урмат сыйып көрүңүздөр. Кудай Таала сиздерге, баардыгыңыздарга эки дүйнө бактылуулук берсин, дөөлөттүү карылык берсин. Бүгүнкү жана айтып өткөндөй, жана бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайм. Өмүрүңөр узун болсун, эчтекеден кем болбогула. Караңгыда жол тапкан, катыресте сөз тапкан, колу менен чок кармаган, чек араганы бек кармаган уул кыздарды төрөп өстүрүп, тарбиялай бергиле. Бул майрам түбөлүктүү майрам болсун. Дайыма ошо дасторкон үстүндө жүз көрүшүп, сак саламатта болуп, асмандан түшкөн, жерден чыккан пәле кырсыктардан, аты жаман оорулардан журтубуз аман болсун, түндүгүбүз бекем болсун. Омин. Аллах. Айланайын, ушул айыл өкмөтүнө чоң рахмат, өмүрү узун болсун. Бизде башка жактарда мындай эмес, биздики дайыма ушу жыл сайын ушинтип өткөзүп турат. Айланып кетейин деп, эмне тилесе, тилегине жетсин, кагылып кетейин. Рахмат, өмүрү узун болсун, айланып кет. Өмүрлөрү узун болсун, бактылуу болсун. Силерге баарыңарды сыйлап, ушинтип элдин баарын чогултуп, ушинтип ата апаларды сыйлап жүргөнүңөргө чоң рахмат. Айланайындар, ай, рахмат ушинтип карыларды чогултуп келип, баарын сыйлап жатканыңызга чоң рахмат, айланайын. Өркүнүңөр өссүн, келечегиңер кең болсун, дайыма жакшылыктын үстүндө жүргүлө, тилеген тилегиңерге жеткиле, айланайындар. Биз ыраазыбыз ушинтип сыйлап атканыңарга. Эл аман, журт аман, эл ичинде биз аман болгула, айланайын, баарыңар. Ушул жакшылыктарды көргөзгөн, ушул ийгиликтерди, ырыскыны берген Аллага биринчи чоң неме, ыраазычылык. Аллам берген бул жакшылыгына альхамдулилля деп айтам да. Анан кийин, Алладан кийин ушул жакшылыкты берип аткан, ушул элди ыраазы кылып, апаларды ыраазы кылып, ушундай апалардын коллективине Аллахым ыраазы болсун. Ишиңерде көп көп ийгиликтер болсун, өмүрүңөр узун болсун, келечегиңер кең болсун, көп көп ийгиликтер коштолуп, республика боюнча алдыңкы айыл өкмөттөрдөн болуп, жүзүңөр жарык болсун, айланайын. Каерде жүрсөңөр, өмүрүңөр узун болуп, жакшылык, ийгиликтин үстүндө жүргүлө. Өмүрүңөргө береке берсин, айланайын, келечегиңерди кең кылсын Алла Таалам. Эл аман болсун, эл ичинде бар болгула, тилеген ой максаттарыңарга жеткиле. Алла Таалам бөөдө кырсыктардан, түрлүү балалардан элди журтту сактасын, эл ичинде аман болгула, айланайын. Көп ийгиликтер коштосун силерге.